COVID-19 вирусун козгогучтар ысык жана нымдуу климатта тарайбы? Учурдагы колдо болгон маалыматка караганда, COVID-19 вирусу кандай аймакта болбосун, анын ичинде ысык жана нымдуу климатта да тарай берет. Эгер сиз COVID-19 катталган районго баратсаңыз, климаттык шартына карабай коргонуу чараларын көрүңүз. Колду такай жууп туруу COVID-19дан сактануунун эң дурус жолу. Жуулбаган колуңуз менен көзүңүздү, оозуңузду жана мурдуңузду кармап, вирусту жуктурушуңуз мүмкүн. Суук жана кар COVID-19 вирусун жок кыла албайт. Адамдын дене табы сырттагы абанын температурасына карабай 36,5-37 градустун ортосунда болот. Андыктан суукта көчөдө жүрсө коронавирус инфекциясы жана башка оорулар жок болот деп айтууга эч негиз жок. 2019 nCoV инфекциясынан коргонуунун эң эффективдүү жолу колду такай спирт кошулган каражаттар менен сүртүп же самындап жууп туруу керек. Ысык ванна жаңы коронавирус инфекциясынан сактай албайт. Ысык ванна COVID-19 вирусунан коргобойт. Ваннадагы суунун температурасына карабай адамдын дене табы 36,7-37 градус бойдон кармалат. Тескерисинче өтө ысык суу менен жуунсаңыз бир жериңизди күйгүзүп алышыңыз мүмкүн. Жаңы коронавирус чиркей чакканда жукпайт. 2019 nCoV дем алуу органдарын жабыркаткан вирус. Негизинен бейтаптын дем алуу органдарынан чыккан вирус чүчкүргөндө, жөтөлгөндө, шилекей же мурундан суу акканда аба аркылуу тарайт. Учурда 2019 nCoV чиркей чакканда тараганы катталган эмес. Электр кургаткычтары 2019 nCoV вирусун жок кылат деген канчалык чын? Жок. Колдун суусун кургаткан электр жабдыктары коронавирусту өлтүрбөйт. Жаңы коронавирустан коргонуу үчүн колду спирт кошулган атайын каражаттар менен сүртүп же самындап жууш керек. Колду жуугандан кийин кагаз сүлгү менен арчып же электр кургаткычка кармаш керек. Ультра кызгылт нурлуу лампа жаңы вирусту жок кылабы? Ультра кызгылт нурлуу лампаларды колду же теринин башка бөлүктөрүн стерилизациялоо үчүн колдонууга болбойт. Анткени ультра кызгылт нурлар терини кычыштырышы мүмкүн. Тепловизор коронавирус жукканын канчалык аныктай алат? Тепловизор дене табы көтөрүлүп кеткендерди аныктоодо эффективдүү жабдык. Ошол эле маалда тепловизор дене табы көтөрүлө элек, бирок вирус жуктуруп алган кишини аныктай албайт. Вирус жуккандан кийин адамдын температурасы 2-10 күндүн аралыгында көтөрүлөт. Терини этанол же хлорун аралашмасы менен сүртсө жаңы коронавирус жоголот деген чынбы? Жок. Организмге кирген вирусту терини спирт же хлордун аралашмасы менен сүртүп жок кылууга мүмкүн эмес. Мындай заттар көзгө, оозго же кийимге чачыраса зыяндуу. Мурунду туздуу суу менен такай жууп турса, коронавирус жуктуруп алуудан сактайбы? Мурунду туздуу суу менен такай жууса, кадимки сасык тумоодон арылууга жардам бериши мүмкүн. Бирок бул ыкма дем алуу органдарынын инфекциясын дарылоодо эффективдүү экени далилденген эмес. Сарымсак ден соолукка пайдалуу, микробторго каршы касиети бар азык. Агарбастан сарымсак жаңы коронавируска каршы эффективдүү профилактикалык каражат экенине эч бир далил жок. Жаңы коронавируска жаш курагына карабай ким болбосун чалдыгышы мүмкүн. Улгайгандар, өнөкө тоорусу барлар коронавирустун оор формаларына кабылышы ыктымал. Антибиотиктер коронавирустан сактанууда жана дарылануда эффективдүү каражатпы? Жок, антибиотиктер вируска каршы таасир этпейт. Алар бактерияларды жок кылууда пайдаланылат. Ошол эле маалда коронавирус жуктуруп ооруканаларга түшкөн бейтаптарга башка бактерияларды жок кылуу үчүн антибиотик берилиши мүмкүн. Жаңы коронавирустан коргонуу жана дарылануу үчүн дары-дармек барбы? Ушул тапта жаңы 2019 nCoV вирусунан коргонууга же дарылоого сунуш кылынган дары-дармек вакцина жок. Ошол эле маалда жуктуруп алган бейтаптардын ал акыбалын жеңилдетүү үчүн тийиштүү медициналык жардам берилиши кажет. Учурда жаңы вируска каршы атайын дары-дармек табуу аракети жүрүп жатат, бирок алар клиникалык сыноодон өтүшү керек. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму өз өнөктөштөрү менен жаңы дарыны, вакцинаны табуу ишин ыкчамдатууга көмөк көрсөтүүдө.